Сказать, что могу чечимди мен жеңил эле кабыл алдым, а муну кыйналып аттым деп бөлгөнгө болбойт. Ар бир кагаздын артында, ар бир тамганын артында адамдардын тагдыры турат. Чечимди кабыл алууда мындай кыйын учурлар дагы болобу? Калыбылдай калыс бол деп. Действительно биздин жумушта ал бүтүрүбүз да, точкабыз да туура жерде туруш керек. Ат менен өйдө жактан келаттыр, до сих пор көз алдымда. Ой кызым, сен 2-3 күндөн бери үйгө келбей каякта жүрөсүң деп. Мен ушинтип Фрунзеге барып сыноодон өтүп судья болуп келатам десе, ой молодец кызым, давай иште деп койду. Соттордун ишин кантип бааласак болот? Шакаевдин маалында сотторго бир 80% эл ишенбейт деген бир сөз айтылып калган. Я не знаю, ал кайсы жактан алып ал киши ошо айтты. Соттордун жашоосуна кызыгабыз деймизчи. Сиз өзүңүз машинаңызды өзүңүз айдайсыз да. Анча-мынча жидкость аныларын өзүм толуктап, майлап сүттөп коем машинеде. Ласточка деп коем. Турсункүл Төлөбековна, саламатсызбы? Бизге убакыт бөлгөнүңүз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Албетте иштериңиз абдан көп, бирок ошого карабастан бизге ушундай көңүл буруп, ушул маегибизге өзүңүздүн убактыңызды бөлдүңүз. Абдан чоң ыраазычылык билдиребиз биз сизге. Айтыңызчы, мынакей сиз тажрыйбасы өтө чоң судьясыз да. Сиздин негизи ошол сот болуп иштөөңүздүн башаты сайыз учурунда башталган да. Эми ал заман деген башка заман болчу. Анда сотторго болгон мамиле да башка болчу. Ошондой кезде сиз өзүңүз кыз бала болсоңуз, анан мынакей Казакстан менен чектешкен Чалдыбар айылынан биздин Фрунзе Борбор шаарыбызга келип, анан окуп калышыңыз, жана ошондой эле ушул кесипти тандашыңызга өзүңүздүн кандай оюңуз бар эле, жана ошондой эле үй бүлөңүздүн пикири кандай болгон эле да? Ошол илгерки бир учурду айтып берсеңиз да. Эми сурооңузга рахмат. Мен бул сот системасында 91-жылдан бери иштеп келатам. Эми бул өзү бала кезимден кыял болгон да. Биз школдо окуп жүргөндө ал кезекте биз орус школдо окудук. Биздин Чалдыбар айылы өзү русскоязычный население болду. Садикте орусча болчу, школубузда орусча, кийин университетте орусча окудук. Анан ошол кезде ЮДН деген отряд бар болчу. Юный друг милиции деп болчу. Анан школго ошо милиционерлер көп келчү да. Анан мен обязательно ошол командага кирчүмүн. Анан кийин көчөлөрдү кыдырып, базар күнү базарга барып, если мынабу школьник балдар ошол базарда ата-энесине жардам берип, же соода саттыкка катышып, же көчөдө бейбаш кылып жүргөндөр болсо, ошолорду көзөмөлгө алып, ошолорду тартипке чакырып эме кылчубуз да. Анан ошондо абдан кызыкчу. Эми ал кезекте сот системасы жөнүндө маалымат деле жок болчу. Көбүнчө биздин эмеде милиция. Анан ошондо эле өзүмө бир багыт коюп ичимен эме болгом да, мен милиционер болом деп. Энем өзүм да жош киши болчу, атам болсо, менин кызым милиционер болот деп поддержка кылып койсо, ошондон эле эметти. Анан кийин баягы улуу класстарга өтүп чоңойгон сайын прокуратура жөнүндө маалымат алып, анан прокурор болуп иштесемби деп. Анан кийин уже анда 11 эмес, 10 класс эмесмин, 10 классты бүтүп, мен папамдын иниси бар, Токон деген. Ал киши ушу окууга умтулган, жакшы окуган биздин урунун балдарын, кыздарын аябай поддержка кылчу да. Анан ошо айтып калды, түкө сен окуй турган болсоң жүр, мен сени алып барам деп алып келди. Мен 10-ду бүтөр менен сначала аттестатты обязательно карачы. Аттестатымды карап айтты, 3 жок экен, жакшы окуп турсаң, анда сен уят кылбайсың, жүр деп. Экөөбүз келдик университетке. Келсек, ал кезекте ушу только эмеде университетте эле, жана Кыргыз национальный университетте, ошол жерде эле юридический факультет ошол жерде болчу. Башка окуу жайларда жок болчу. Ошо бир эле университет бар болчу сайыз учурунда. Ошол жерде 75 кишини эле кабыл алчу. Анан келсек, биздин документти кабыл албай койду. Ал кезекте юрфакка только 2 жыл стажы менен, же 2 жыл армияда служить этип келген, же болбосо училище же техникумда 2 жыл окуп, и то с отличием бүтүп келгендерди кабыл алат. Анан байкем аябай капа болду. Эми давай башка эле эмеге барбайсыңбы? Дагы башка эмнени каалайсың? Мен бир эчтекени каалабайм. Анда кеттик анда айылга. Эмне кыласың айылга барып десем, мен айттым, бизде анда жана 1-май тигүү фабрикасынын филиалы бар болчу. Мен ошол жерге иштейм 2 жыл. Анан келип стажым менен өтөм деп. Барып, действительно ошо
фабрикага кирип 1 жыл иштедим. 1 жыл иштеп мен ал жерде передовик болдум. Чебер дагы экенсиз анда. Анан бирок чувствую, мен знанияны теряю. Анан папам менен кеңешип кайта байкеме барып айттым, мен барып бир училищега же техникумга өтүп окуп алсам, мен кийин юрфакка өтө албай калчу да, анткени билим кетип атат деп. Анан фабрикадан уговаривать этишет мени. Сен кетпе, аябай жакшы дейсиң. Давай сен анда Москвада швейниктердин эмеси бар экен, вышкачы, ошол жака анан келип мастер болосуң. Биз сага местаны даярдайбыз деп аябай уговаривать этишет. Ага болбой мен кеттим Бишкекке. Келип анда профтехучилище, азыр Разакова көчү болуп калды, анда Первомайский көчү, ошол жерде 3-үчү училище. Полиграфисттерди готовить этчи. Мен даже полиграфист дипломум да бар. Анан ошол жерде 2 жыл окуп, с отличием бүтүп, 80-жылы олимпийский год деп ошону помню, аябай жакшы жыл болгон. 80-жылы юрфакка өтүп, 85-жылы с отличием бүтүп, анан кийин ошол мезгилде анан кийин мен 3-курстан кийин госпрактика деп койчу. Сот системасы жөнүндө почему-то анчалык маалымат берилчү эмес ал кезде. Анда прокуратура деп эле бар. Анан мен Свердловский сотто практика өтүп калдым. Абдрахманова, Канке Абдрахманова деген судьяда. Өткөндө бир жолу аябай сүйүндүм. Көп жашка келип калыптыр ал эжекебиз. Абдан жакшы судьянын колуна туш келиптермин да. Ал киши аябай мага көп нерсени үйрөттү. Анан айтты, сенден жакшы судья чыгат. Сен судья болушуң керек деп. Ошол мага тутуп алдым. Кийин эмени бүткөндөн кийин баары прокуратурага суранып кетишти. Анда госкомиссия деген болчу. Азыр мына окууну бүтүп дипломду алып эле буш жүрүшпөй, жумуштап албай. Анда госкомиссия болчу. Келип бөлүп баарыбызды алып кетти. Баары прокуратурага суранды. Анда сот системасы Министерство юстициянын алдында болчу. Ошол жака кеттим. Анда азыр Бишкекский городской суд, Фрунзенский городской суд, азыр жанагы азыр Бишкекский сот болот, ошонун жанында мекеме зданияда болчу. Ошол жерде практика өттүм 1 жыл. Андан кийин Министерство юстицияда иштедим. Анан кийин 88-жылы кайта өзүм районума кеттим. Кичине үй шартына, үй тиричиликке байланыштуу апабыз өтүп кетти. Бир туугандарым кичикей, анан суранып ошо кайындыга барып 91-жылга чейин адвокат болуп иштедим. Анан 91-жылы анда отбор судебный система кичине башкача болчу. Жол постоянный комиссия деген бар болчу. Алпай комиссияны Баекова чолпон эжебиз жетектечи. Ошол жерге келип, ошол бүт сыноолордон өтүп, анда жогорку кеңештин астына барчубуз. Отбор ушундай болчу. Ошондо жаңы жогорку кеңеш. Ошол жерге барып, алардын астында суроо эмелерге жооп берип, анан судья болуп, дайындалып, айылга бардым. Менин атам өзү чабан эле болчу. Как раз айылга кирип келатсам, ат менен өйдө жактан келаттыр, до сих пор көз алдымда. Ой кызым, сен 2-3 күндөн бери үйгө келбей каякта жүрөсүң? Мен ушинтип Фрунзега барып, сыноодон өтүп судья болуп келатам десе, ой, молодец кызым, давай иште деп койду. Ошо реакциясы ошо болду. Анан кийин азыркы жолугуп калган эмелери өзү менен теңдеш болгон. Аз эле калды ал кишилер. Айтып калышат, атаңыз аябай сыймыктанчы. Мага айтып эметчү эмес да, иште кызым, жакшы, адилеттүү, жакшы иште деп ушундай киши. Бирок жора жолдошторуна аябай сыймыктанып, мактанып айтышты, менин кызым судья деп. Ошо каза болоордун астында помню келип, анда мен жайылга судья болуп шайландым. 2 чөнтөгүн 2 алма, кызыл алма салып алдым. Ушинтип эле волноваться этип аябай бир келгенин эсимде да, көз алдымда. Ошондо көп узабай эле атабыз да өтүп кетти. Ушу 91-жылдан бери эмгектенип келатабыз сот системасында. Чисто судейский стажым ушу 91 болсо, мына бүгүн 25, ошондо 34 жыл болуптур. Тажрыйбаңыз чоң, ата энеңиздин дагы ошондой сыймыктанган кыз экенсиз да. Бул дагы бир чоң бакыт да. Анан кийин негизи өзү адам баласы ким болбосун бактылуу болгусу келет да. Бирок ошол бактылуу болууга чоң себептердин бири бул анын ошол кесип тандоосу да. Сиз азыр четинен айтып бердиңиз да, ошол союз учурунда башталган сиздин ошол
умтулууңуз, биринчи милиционер болом деп, кийин анан мынакей сот системасына келгениңиз. Айтыңызчы, негизи сизди ошол тигүү фабрикасына деле алып калайын деген экен да. Демек сиз кайсы жерде иштебесеңиз дагы мындай жан дилиңиз менен, жакшы көңүл коюп, ушундай дитиңиз менен иштейт экенсиз да. Ушул кесип тандоо бул адамдын бактысынын бир бөлүгү да. Эгерде бир мүмкүнчүлүк болсо, кайрылуу ушул кесипти тандайт белеңиз негизи? Мен даже ойлонбой эле жооп берсем болот, ушуну эле тандамакмын дейт. Өтө татаал, кыйын иш. Кээде ушундай бир кыйналып эме болосуң, бирок эртең менен кайта жумушка жакшы бир эме менен келесиң да, жумушка. Анткени өзүңө сүйүктүү, өзүңдүн ички сырткы дүйнөңө дал келген кесип да, мага по крайней мере. И поэтому с удовольствием келем. Кээде кыйналып, кээ бирөө айтат да, үйүң барбы, жайың барбы деп. 9-10-11-лерге чейин иштеп кыйналасың кээде. Анан ал биздин жумуштун өзүнүн мүнөзү ошондой го. Мындай да бирөөгө кеңеш берип, мындай бирөөгө багыт көрсөтүп, баягы кеңеш сурап келсе, мындай бол, тигиндей бол деп айтуу да кыйын да азыркы замандачы. Бирок сиздер ошол соттор, сиздер чечим чыгарасыздар дагы. Мына ошол чечим ошол адамдардын тагдырыначы таасир берет да, өзгөрөт. Анан кийин негизи ошол чечим кабыл алууда, эгерде адилеттүү чечим чыгарса, адам өзүнүн ички дүйнөсүнөн деле мындай ыраазы болот да. Мен туура чечим кабыл алдым депчи. Бирок кандай болбосун, ушундай бир кыйын учурлар болуп калат да. Анан чечим чыгарууда бул оңой эмес да. Сиздер мыйзамга таянасыздар, чынбы? Анан ошон үчүн, бирок бул жерде биз адамбыз да баары. Ошо биздин өзүнүн ички дүйнөбүз бар. Анан абдан ушунчалык кээде кыжалат болосуң, кээде ошону ойлойсуң. Эл минтип ойлойт да. Соттор ушундай кайдыгер, көңүл кош болушат биздин адамдардын тагдырына деп. Эми азыр мынакей кээ бир ушундай ойлор бар да. Ошо чечим чыгарууда сиздер мыйзамга таянасыздар, бирок ошол чечимди кабыл алууда мындай кыйын учурлар дагы болобу? Албетте, ар бир чечимди кабыл алганда кыйын. Анткени мына бул чечимди судья өзү лично самостоятельно кабыл алат. Анан ошол чечимдин действительно акыйкат, мыйзам чегинде болгондугуна өзүң гана жооп бересиң. Это аябай чоң жоопкерчилик. Ал чечимди кабыл алууда канча мыйзамды карап чыгыш керек, канча волнение эмен бар болот да. Ушу капелектен сөз тапкан, кара кылды как жарган, калуу калыс бол деп. Действительно биздин жумушта ал каждодневный ошол. Ар бир чечимди кабыл алуу, это потому что биздин бүтүрүбүз да, точкабыз да туура жерде туруш керек. Туура эмес жерде туруп калса, адамдын тагдыры да башкача болуп калат. Иштин чечилиши да башкача болуп калат. Ошонун баарын ойлоп, ар бир сөз өзүнүн ордунда туруш керек. Ар бир чечимди кабыл алганда бул кыйындык эмелерди жаратат. Эмоционально, психологически эме болосуң да, бир ошолорго так вот кыргызча переживать. Да. Поэтому сказать, что могу чечимди мен жеңил эле кабыл алдым, а муну кыйналып аттым деп бөлгөнгө болбойт. Ар бир чечим, потому что ар бир кагаздын артында, ар бир тамганын артында адамдардын тагдыры турат. Поэтому и тем более аны сен өзүң жалгыз чечип атасың. Ушунчалык жоопкерчиликти, ушунчалык эмени бизге мыйзам менен бергенден кийин аны өтө этияттуу, өтө кылдаттуу болбосо, соответственно, потом кийин туура эмес чечилме болуп калган болсо, в первую очередь өзүңдүн сыртың менен ичиң келишпесе, просто жарты өмүрүң кетип калгандай болосуң. Поэтому любой чечимде кыйынчылык жаралат. Ошондой өз ишин жакшы көргөн, ошондой эле жакшы билген ошол соттордун болгону булчу жакшы да. Анткени себеби ошол адамдар, биздин жарандардын укугу мыйзамдын чегинде корголуш керек да. Аны ушул сиздер ишке ашырып атасыздар да. Анан ошондой биздин адилеттүү чечим чыгарган, ошондой билими терең, ар дайым ошол өзүн өстүрүп жүргөн, тажрыйбасы чоң сизге окшогон соттордун болгону бул абдан жакшы.
кээ бир учурларда ошол сот чечими жокко чыгарылат да. Анан кийин ал биринчи инстанция, экинчи инстанция болуп, азыр сиз иштеп аткан мынакей жогорку сотко келет да. Соттордун ишинин ошол чечимин, соттордун чечиминин ошол жокко чыгышы бул ошол соттордун өзүнүн ошол ишинин сапатын көрсөтпөйбү? Анан кийин соттордун ишин кантип бааласак болот? Анткени элде нааразычылык көп да. Бирок деген биздин жакшы иштеген сотторубуз дагы көп да. А негизи ошол сотторго кантип баа берсе болот негизи? Жумушуна, ишине жакшы сот деп мындай элдин жалпак тил менен айткандачы. Анан кантип баа берсе болот сотторго? Эми бизде жакшы иштеп аткан жакшы соттор көп. Анан эми бул мыйзам жолу менен 3 инстанцияны не просто так, наверное. Потому что биринчи инстанция чечип ошо менен токтоп калса, вот ошол мыйзамсыз болмок. Это получается экинчи инстанция проверяет, мы еще перепроверяем, чтобы действительно бул жана правовой спор, адамдын тагдыры туура чечилиш үчүн 3 инстанция создаваться этилген. Анан кийин эми соттордун чечимдери өзгөртүлүп, жокко чыгарылып аткандыгы бул еще не говорит о том, что тиги судья сабатсыз, туура эмес. Мен, например, өзүмдү айтам да, давайте биз эмеде жазбайлы өзүбүздүн жогорку соттун токтомдорунда бул мыйзамсыз чыгарып коелу. Ал тиги судья бул мыйзамды биз, например, кассациялык инстанциянын укугу мындай да, биз биринчи, экинчи инстанция сотторунун чыгарган чечимин мыйзамдуулугун текшеребиз. Материальный норма права туура колдонгонбу? И ошол ишти кароодо процессуалдык мыйзамдын талаптары бузулган жокпу деп ошол жагын эле карайбыз да биз. Анан ошол жакта туура эмес багытта колдонуп калган же шашылыш түрдө чечим чыгып калган, дагы бир иш боюнча жагдайлар изилденбей каралбай калган, эгерде алар каралса мүмкүн чечим башкача болмок деген негизде биз бузуп жаңы кароого жиберебиз. Анан эми бузулуп аткандын баары эле ошон үчүн тиги соттор сабатсыз деп айтууга болбойт. Потому что ал тиги судьянын, судья чечим кабыл алып атканда кандай эме кабыл алат? Бүт иш боюнча чогултулуп иликтелген далилдерди толук ар тараптуу карап, анан өзүнүн внутренний убеждениясы менен мыйзамды колдонуу менен чыгарат. Анан эми ошол жерде мындай болуп калат да, ал ушул мыйзамды кичине башкача талкуулап алды. Анан ошон үчүн кичине мыйзамга дал келбей чыгып калды. Анан моуну карап көргүлө, мына жерде мындай болуп калган экен, дагы изилдеп көргүлө деп ошол эмеде жиберебиз. Эми, конечно, есть, когда мыйзамды түшүнбөй эле чыгарып койгон эмелер болот. Андайларды эми исключить нельзя, жок деп айта албайбыз. Ошондой кезде иштер бузулуп, эмеге кетип атат. Бирок мен эми образно мынтип айтып көрсөм да, бир жылда мына бизде азыр 500-кө жакын судья в общем судебная системада. Ошолордун жалпы жонунан, допустим, бир 100 000 иш каралды десек, ошонун ичинен бир 20% эле арызды алып экинчи, үчүнчү инстанция келет. А калган 80% калып атпайбы? Анан жана арыз келтирилген иштер боюнча да баары бузулуп өзгөртүлбөйт. Анын ичинен көп болсо бир 8-9% өзгөртүлүп же бузулду. Значит, получается, в общем-то, сот системасы жакшы эле иштеп атат. Элдердин ишеними көп эле. Анан кийин баягы илгери Ишакаевдин маалында сотторго бир 80% эл ишенбейт деген бир сөз айтылып калган. Я не знаю, кайсы жактан алып ал киши ошону айтты. Ошондон бери эле ушул бир коомчулукта ушундай эме бар да. А мынтип сурасаң, мен жана да сизге айттым го, мен кээде ушул митинг жасап, бир ушул обедке чыгып баратсак, эшиктин алдында бир тупа кишилер турган экен, анын бирөөсүнө жолугуп айттым да, сиз эмнеге нааразы болуп атасыз, ишиңиз барбы, туура эмес чечилип калдыбы, ушундай кыйкырып атасыз десем, жок, мен соттошкон эмесмин, ишим болгон эмес. Анан эмне кыйкырып атасыз десем, элдер айтып атпайбы дейт да. Анан ошондой нерсе көп да негизи. Анан ичинен да кичине капа болосуң да, ушу кандай ушуну элдерге кандай мындай ушул эмени жеткирсек депчи. Эми для того и вторая, и третья инстанция, что имеет право обжаловать.
дагы вторая инстанция, кассация ишти оңдоп же бузуп коюшу мүмкүн. Но это не значит, что соттор туура эмес иштеп атат. Соттордун ишин баалоо боюнча жаңы жылдан баштап мыйзам кирди да. Негизи ушул нерсе дагы соттордун ошол бул ишмердүүлүгүн жакшырышына түрткү болот. Албетте болот. Ал эми орусча айтканда эме болуп атат, оценка профессиональной деятельности судей деп. Албетте түрткү болот. Эми ал жерде соттордун кабыл алган чечимдерине баа берилбейт. Просто жалпы жанагы профессионализм биринчи кезекте, адамгерчиликтүү сапаты, социальный эмеси, ошонун баары жалпы жөнүндө каралып, анан эгерде жанагы процент утверждаа, биз мына сиз да чогуу барып келдиңиз региондорго барганда, көбүнчө мы затрагивали вопрос жана процент утверждаемости. Эмне үчүн из числа обжалованных 50% бузулуптур, 50% учунда калыптыр, 70 бузулуптур, 30 калыптыр деп атпайбы. Ошондой жагдайлар болсо, ошо методом оценки профессиональной деятельности ошол судьяларды окутат, чтобы повысить квалификацию. Анан окугандан кийин дагы бир жолу жанагындай сынактан өткөрөт. Ал сынактан дагы өтпөй там эме бар, пороговый балл 70-тен кем болуп калса дагы окутат. Анан ошентип бир жакшы кесипкөй болушуна, анан кийин жанагындай сот чечимдеринин качествосы, сапаты жогорулашына ал сөзсүз түрдө таасирин тийгизет деп мен ишенем. Демек бул кабыл алынганы бул мыйзамдыкы жакшы. Жакшы. Эми 25-жылдан баштап ошону ишке ашырабыз деп, ал мыйзамга уже положенияны да разработали. Азыр совет судей ошонун үстүндө иштеп атат. Буюрса могу съезддерди өткөрүп алса, анан кийин жүзөгө аша баштайт деген үмүттө турабыз. Ошо келген иштер кандайча бөлүнөт? Мурда кандай эле, азыр кандай? Ушул жерде адам факторунун кийлигүүсү барбы? Ошо мен тетиги айтып атпайм, совет доорунан бери иштеп келатам деп. Илгертен бери эле бул председатель сот кол жазма менен эле бөлүштүрчү. Бул иштеги судьяга, бул иш бул судьяга деп ошентип иштеп келгенбиз. Эми могу акыркы жылдары азыр автоматизированный система болуп атат, АРД, автоматическое распределение дел деп, ал именно ушу жанагы цифровизация жолунда. Кайсы иш кимге түшөт, аны эч ким билбейт. Да. Биз өзүбүз да билбейбиз, эме кайсы иш бизге эмечи, даже назначениясы кайсы датага эме коюлган баарын ошол автоматизированный система чечет. Эмне себептен бул киргизилди? Мен, например, муну приветствую. Жакшы эле нерсе болду. Бул бир жанагы коррупция менен күрөшүүнүн бир жакшы инструменти болду да деп эсептейм. Айтыңызчы, мынакей сот процесстерин жылдырылышы, узакка созулушу дагычы нараазычылык жаратат дейт да. А эмне себептен жылат булчу негизи? Анткени мында ошол сотторду эле күнөөлөй беришет да. Башка жагдайлар деле бар болсо керектир дейт. Ооба, сотторду эле күнөөлөй беришет. Ой, айдап жылдап карап, тараптар ушу күнөөлөп аткандар өздөрү да ойлонуп көрсө да, ар бир судья, мен даже гарантия бере алам, ар бир судья кызыктар ал ишти бат эле жанагы мыйзамда чектелген убакытта эле карап, чечимди чыгарып, делону архивге өткөрүүгө баары эле кызыктар. Бирок иш боюнча ар кайсы жагдайлар болот. Көбүн эсе тараптар өздөрү созуктурат ишти караганда. Жакшылап даярданып келишпейт, особенно өкүлчүлүктөрү, адвокаттары. Анан ишти карап баштаганда эле башталат баягы. Биз могу далилдап келишибиз керек, биз тиги далилдап келишибиз керек, ишти башка өкүлгө жылдыргыла. Менин жактоочум ооруп калды, менин жактоочум башка ишке катышып калды деген көп бир жагдайлар тараптардын эле көйгөйү менен, ошолордун эле суроолору менен, өтүнүчтөрү менен иш жыла берет. Экспертизалар дайындалат, экспертизада көп жатып калат иштер. Ошону менен иш созула берет. Анын өтүнүчтөрүн канааттандырбай, башка күнгө жылдырбай койсоң, ал да бир мүчүлүктөрдү жаратат. Мынакей сот кызыктар ишти батыраак карап, значит ал кызык. Ал значит берки тарапка кызыгып алган деп эле ушундай эме болбосун деген эме менен ошо иштер көп. Бирок соттор ишти тез эле карап, убагында карап, мыйзамдуу мөөнөттө бүтүргөнгө кызыктар. Ооба да. Анын сейфинде толтуруп алып иштин жата бергенине эч бир судья кызыктар эмес. Түсүнүктүү Телепековна.
бул акыркы суроом да. Сиз өзүңүз машинаңызды өзүңүз айдайсыз да. Анан негизи муну кандай үйрөндүңүз эле? Анан биз ошо соттордун жашоосуна кызыгабыз да эмичи, ошо кимдир бирөө атайын айдоочусу бар, же болбосо өзү айдабайт ушундай да. Мен деле мисалы үчүн машина айдай албайм. Сиз ошол өзүңүз айдап жүргөнүңүз кызык да бизгечи. Кандайча үйрөндүңүз эле? Канча жыл болду сизге? Мен эми айдоочулук стажым уже бир 30 жылга чамалап калды. Бул деле бир өзү жумушка байланыштуу болуп келдиби? Кээ бир айтып коет экен, роскошто, бул необходимость болду. Мен ушул машина айдаганды үйрөнүп атканда как раз жаңы кызым төрөлүп, айылга мен айттым го, ата энем каза болуп, эрте каза болуп анан бир туугандарым кичике, аларга барып туруш керек болду. Анан каждый раз эле бирөөнү жалдап, же ал кезекте момдайда таксисттер да көп эмес да, общественный транспорт деле ал кезекте унчалык саат убактысы менен жүрөт. Андай иштечү эмес. Ошон үчүн өзүм ойлонуп бул ал кезекте аялдар деле машинаны аз айдачы. Анан биз деле ушундай эркектердей эле адамбыз го аялдар, мен көрөйүнчү деп. Анан бирөөлөр айтты, программды эле үйрөтүп коебуз эжеке деп, энелерим. Сиз мындай жок көрүп андай болбойт. Мен барып айдап үйрөнүшүм керек деп. Анан барып школдан да Карабалтада үйрөндүм, мен жазылып, бүт занятияларына барып, анан жанагы машинаны үйрөткөн деп коет. Ошентип жүрүп үйрөндүм. Кайсы машинага отурдуңуз биринчи? Эң биринчи Москвич 412 деген эме бар болчу, ошону айдадым. Анан Жигули айдадым. Анан Волга айдадым, Волга 31 деп койчу эле, ошону айдадым. Анан бүт баары эле механика. Анан кээде шаарга келип каласың, күндүн ысыгында таң кала берчү, эме менен кандай айдайсыз депчи. Айгөр мага бул эме эле болуп калды, автомат көнүмүш. Колум ошондой эле иштеп турат өзү эле. Анан кийин баягы азыр жана автоматический эме деп энелерим айтып калды, эже кыйналып атасың, ал жок мен механика эле айдайм деп көнбөй атып, мен көрө аны автоматыңарды айдап келет, анан механикада ал переключать этип калып, орто жолдо кала турган алым жок. Нет, мен механика эле айдайм деп жүрүп, болбой жүрүп, энелерим ушу автоматка көндүрдү. 30 жылга чамалап калды. Анча-мынча эрежелерин оңдоп коесузбу өзүңүз деле? Өзүм оңдоп коем. Машиненин уже мотордун эмесинен билем, что-то муну көрсөтүп коюш керек. Анан тетиги жак стук берип атат, муну жак эмне калтырып атат деп, аларды уже өзүң эметип калат экенсиң, вырабатывается с годами. Эч кимге анан кээ бирөө айылга барганда, эже машинеңизди бере турбайсызбы деп болот. Бербейм, мен өзүм айдайм. Анан инилерим өздөрү мен менен чогуу Бишкекке келгенде биз айдап албайлыбы дейт. Никакке көрүп отургула жаныма, мен өзүм айдайм. Машинени бир кол. Өзүм эле да, машинени эч кимге доверять эте албайм мен. Деп ошо 30 жылдан бери айдап, кээ бир жерлерин өзүм оңдоп, анча-мынча жидкость аныларын өзүм толуктап, майлап сүттөп коем машинени. Ласточка деп коем. Турсункүл Тилекбековна, бизге убакыт бөлгөнүңүз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Абдан жакшы оюңуз менен бөлүштүңүз. Мына элге да ушул суроолор кызык болчу да. Ошо соттордун элге жакын болушу бул азыр заман талабы. Сизге болсо биз чоң ийгиликтерди каалайбыз. Өзүңүзгө ден соолук, үй бүлөңүзгө да бакубатчылыкты каалайбыз. Чың ден соолукта иштеп жүрүшүңүзгө биз абдан тилектешпиз. Силерге да чоң рахмат. Дагы жолугушарбыз, буюрса да, силерге да ишиңерде ийгилик.